О Мухаммад, айтчы бизге, ыйык Курани Каримде канча пайгамбар эскерилет? 25. Алар кимдер? Мухаммад, Аллах аны мээримине жана ырайымына алсын, Адам, Идрис, Нух, Салим, Худ, Ибрахим, Лут, Исмаил, Исхак, Якуб, Юсуф, Аюб, Шуайб, Муса, Харун, Юнус, Давуд, Сулайман, Ильяс, Алияс, Закария, Яхья, Иса, Зулкифл, Аллах алардан ыраазы болсун. Сен Зулкифилди элчи деп санайсыңбы? Курани Каримде аят бар, ал башка пайгамбарлар менен бирге эскерилет жана бул анын пайгамбарлардан экенин билдирет. Кээ бирки тафсир аалымдары аны пайгамбар деп эсептешкен эмес, жөн гана чынчыл адам жана адилеттүү падыша болгон деп айтышат. Ал элин өз кепилдигинде адилеттүү башкарууну мойнуна алган. Туура.